Ассаламу алейкум. 40 күн, 3 күн, 4 ай даватка чыгуу парызбы? Дават кылуу, жакшылыкка чакыруу. Дават деген сөз жакшылыкка чакыруу деген сөз. Жамандыктан тыюу жакшылыкка чакыруу. Жакшылыкка чакыруу бул ар бир мусулман үчүн, ар бир ибиз үчүн парыз бул. Жакшылыкка чакыруу. 40 күн, 3 күн бул тартип. 40 күн, 3 күн, 4 ай деген бул жөн эле тартип. Чыгып койгон болсоңуз жакшы болот, чыкпасаңыз күнөкөр болбойсуз. Бул аалымдардын койгон тартиби. Бул жөн эле мындай кээ бир адамдар бар, өзү чөйрөсү начар, намазын окуп баштай албайт, арагын таштай албайт, анан ошол 3 күнгө же 40 күнгө чөйрөнү өзгөртүп намаз окугандар менен, жакшы адамдар менен чөйрөнү өзгөрткөндө ал башка ааламга түшкөндөй өзгөрөт. Ошондуктан бул тартип жакшы эле тартип. Ошондуктан ага камсана тартпай, эгерде убактыңыз, саатыңыз болсо барып келгениңиз сооптуу болот.